Дорогие киргизстанцы, уважаемые друзья, прежде всего позвольте от имени генерального секретаря ОБСЕ, госпожи Хельги Шмидт, от всей души поздравить вас с 30-летием независимости. Урмату, кыргызстандыктар, урмату, достор. Биринчиден, Европадагы коопсуздук жана кызматташтык уюмунун башкы катчысы Хельга Шмидт айымдын атынан сиздерди эгемендүүлүктүн 30 жылдыгы менен чын жүрөктөн куттуктайм жана Кыргыз Республикасы менен эки куунун ортосундагы мамилелердин мындан ары прогрессивдүү өнүгүшүнө үмүт билдирүүгө уруксаат этиңиз. Эгемендүү 30 жылдын ичинде Кыргызстан өзүн мамлекеттер аралык байланыштын толук жана активдүү катышуучусу катары ачык жана ишенимдүү түрдө жарыялаганы кубандырат. Кыргызстан эки кууну кошкондо 120 эл аралык уюмдун мүчөсү болуп саналат жана 160 ашуун мамлекет менен дипломатиялык мамилелерин колдоп келет. Биздин уюм Кыргызстандын бийлиги жана жарандык коому менен өз ишмердүүлүгүнүн 3 стратегиялык тармагында, анын ичинде аскердик, саясий, экономикалык, экологиялык жана гуманитардык жактан активдүү өз ара аракеттенет. Биз кыргызстандык өнөктөштөрүбүз менен конструктивдүү өз ара аракеттенүүнү, биргелешкен долбоорлорду пландаштырууну жана ишке ашыруунун консультативдик механизмин жогору баалайбыз. 2020 жылдын март айында дүйнөгө чоң көйгөй келди. COVID-19 пандемиясы. Ал Кыргызстанды да кыйга өткөн жок. Үмүтсүздүк ишеничибизди үзүлтө тургандай сезилген өткөн жылдын кара июль айы эсибизде. Бул каргашалуу күндөрдө Кыргызстан эли биримдигин жана коркпостугун көрсөттү. Биз жалпы душманга каршы күрөштү. Эки куу Кыргызстандын эли менен жанаша туруп, бул көйгөйдө четте калбаганы менен сыймыктанабыз. Биз адамдардын тилектештиги ар кандай вируска каршы эң жакшы чара экенине ишенебиз. Бул 57 мамлекетти бириктирген жана дүйнөдөгү эң чоң регионалдык уюм болгон ЭКК'нун ишмердүүлүгүнүн негизин түзөт. Биз Кыргызстан менен болгон диалогубуздун прогрессивдүү өнүгүүсүнө умтулабыз. Күн тартибине мыйзамдуулукту бекемдөө, терроризм жана экстремизм менен күрөшүү, климаттын өзгөрүүсүн алдын алуу, жашыл экономикага өтүү, санариптештирүү, аялдардын тең укуктуулугун камсыздоо, адам укуктары менен эркиндиктерин камсыздоо сыяктуу актуалдуу маселелер киргизилген. Ооган чек арасындагы абалда оңой эмес. Биз биргелешкен аракеттерибиз менен азыркы учурдун чакырыктарына татыктуу жооп береэрибизге ишенебиз. Анткени жолду жөө баскан адам өздөштүрөт. Кыргызстан эгемендик алган 30 жылдын ичинде бул эреженин туруктуулугун далилдеди. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен, урматтуу достор. За 30 лет своей независимости Кыргызстан доказал незыблемость этого правила. Еще раз вас с праздником, дорогие друзья.